саламатсыздар ма? Электр тизбек теориясы жана схема техникадан 3-чү дарыс. Дарыстын такырыбы тұрақты токтун электр тизбеги. Дарыстын жоспары: электр тизбеги жана онун сулбасы. Электр тизбегинин сулбасы жана онун элементи. Электр тизбегинин идеалдау, сызыкты жана сызыкты эмес электр тизбеги. Электр козгоочу күч. Электр тизбегинин калымдар 19-чу асырдын башында гана жетти баштады. Оган дейин электр тизбектери машиналар электротехникасында, электромагниттик телеграфияда жана галванопластикада колдонулган болатын. Миналарда электротехниканын алгач рет колдонулуу Шиллинг колдонду. Ол 1812-1818 жылдар аралыгында биринчи суасты электр кабелин жасап, электрлик тутандыргычтар көмегимен миналарды жарды. Теңиз жумуштарына электр тогун колдонууга Якови, Тверитин, Бореско жана тагы башка да калымдар мен инженерлердин жумуштары көп ыктал этти. Алгачкыда пайдаланууга жарайтын электромагниттик телеграф аппаратын 1828-1830 жылдар аралыгында Шиллинг жасап чыгарып, 1832 жылы Петербургде демонстрациялады. Орус ғалымы Якови 1838 жылы Петербургтун Билим Академиясында галванопластиканы ойлоп тапканы тууралуу мәлімдеді. Электр тизбеги дегенimiz электр тогунун өтүү жолун курайтын кондурулардын бир-бирине жалгаушу сымдар аркылуу кошулган тизбеги. Электр тизбегинин элементтери электр энергиясынын көздөрү, энергия кабылдаушулар жана аларды байланыштыруучу сымдар. Энергия көзү электр тизбегинде кез келген энергия түрүн электр энергиясына айналдырууга арналган кондурго. Оларга электр генераторы, аккумулятор, галваникалык элементтер, термо жана фотоэлектрлик элементтер жана тагы башкалары жатат. Электр энергиясын көзү менен кабылдагычтарды байланыштыратын сымдар, кабелдер, шиналар жана ар түрлүү электротехникалык аппараттар, айрыкчылыктар, сактандыргычтар, сөндүрүүчү релелер жана тагы башкалары болот. Электр тизбегинин жумушун бакылоо үчүн оган электр өткөргүч кондурулар кошулат. Амперметрлер, вольтметрлер, электр энергиясынын эсептегичтери жана де тагы башкалар. Шартты белгилери бар электр тизбегинин графикалык суреттери принципиалдык сулба немесе кыскача электр тизбегинин сулбасы деп аталат. Электр тизбегинин орун басуу сулбасы деп берилген тизбектин жумуш кестеси эсептөө үчүн аны жеке элементтерден курастырылган сулбасын айтады. Электр тизбегинин тармагы жана анын сулбасы деп бир немесе бир нече элементтерден туратын бир-биринен мандис жана бактас кошулган тизбектерди атайды. Электр тизбегинин түйүнүнүн анын сулбасы деп үч немесе одан да көп тармактарды кошулган жерин айтады. Электр тизбегинин контуру жана анын сызбасы деп бир нече тармактар тизбегинин курамын сыпталган жолду айтады. Курамында электр энергиясынын көзү бар тармактар актив, ал көзү жок тармактар пассив тармактар деп аталады. Электр тизбектери сызыктуу жана сызыктуу эмес болуп бөлүнөт. Тизбек элементи мен сызбанын тебелтиги ток пен анын ысырындагы тебелтиги тәуелдүү болмайтын электр тизбеги сызыктуу деп аталады. Тизбек элементинин кедергиси ондагы ток пен ысырындагы тебелтиги байланышты электр тизбеги сынык эмес деп аталады. Электр тизбегиндеги ток дегенimiz энергия көзү туудуратын өткөргүчтүн ичиндеги электр өрүштүн асеринен болотун зарядталган эркин бөлчөктөрдүн багытталган реттелген козголушу. Тизбектин сыйпталган контурундагы токтун шамасын тұрақты ұстап тұратын және белгілі күштердің жұмыс атқару қабілетін сипаттайтын физикалық шама энергия көзі электр қозғаушы күші деп аталады. Қысқаша электр қозғаушы күшті е фактор деп жазады. Егер сыйпталған контурда заряды бар бөлшектің орын ауыстыру кезінде энергия көзі жұмыс жасайтын болса онда оның электр қозғаушы күші е тең а бөлінген ку. А дегеніміз вот ку дегенimiz заряд. Электр козгоочу күчү сан жагынан бирлик оң зарядталган бөлчөктө сыйпталган контур бөлүмүн такмалдарында аткарылатын жумуштар тең экендигин
ekendigi körünedi. Elektr kolkosu tüsü ölçüm birligi volt bolup tabıladı.